Assalamu alaikum. Hamansız darbe. Ormatu Tezkavar kanalının görüşüler. Salamatsız darbe. Bugün Bishkek Çağrı'ndan daha bir can kurulgan, zinkiğan sonunuydu nüdyo tartık görüşüp bireyiz. Bishkek'teki törtüncü şehirde orkanaga canın cirdi Hazır Azır e, ee, Akınbay prospektinde turaus. Künçük 500-600 köpüs bolsa 1 kilometre varsanızlar, cal rayonu onu. Akınbay benim batıştı közdey. da. репинадан өткөндөн кейін сол тарапқа мына ушул көчөгө бурулуп ылдый жака киресиздер төртүнчү шаардык оорукананын протезный заводдун арка тарабы болуп калат ал эми ахунбаев проспектиси менен түз барсаңыздар жол чырак бар светофор оңго бурулуп эле ылдыйга 4 гор больницага түшсөңүздөр болот Негізі сатыла турган үйгө ал жагынан дагы айланып келсе болот мынакей урматтуу мекендештер күн да чайыттай ачылып калды биз сатыла турган үйгө жетіп келіп қалдық. азыркы ахунбаев проспектісінен ылдыйга түшүп эле мына ушул жазыйра көчөсүнө келіп біраз аз түштік. сатыла турган үй сол тарапта батыш жағында жайгашыптыр мынакей көрдүңүздөрбү зыңкыйган күнгөй бет үй жаңы үй азыр кирип сиздерге планировкасын проектисин ремонтун ички сұртқы бүт шарттарын сіздерге тартып көрсөтөбүз анда біз менен болыңыздар болыңыздар. Негізі бұл сатыла тұрған үй бишкектеги төртүнчү гор больницага аябай жақын жайғашқан. жайгашкан мына арт тарабында төртүнчү гор жайғашқан, жайгашкан бұл болса анын жанындағы жанағы протезный завод Ушыл жағынандағы келсе болады, маршрутты каттамдарга бұл жағынандағы дагы болот ооруканага жақын туғандар, бұл жағынан сіздер үшін жақшы болады. анда баштай берелі кире мынау мына ушул жерде дарбазасын койгон ичинде калиткасы менен бұл ушул дарбазадан киргенде унаа коюучу жай навесі бар туғандар. Бұл жерде негизи көчөдө электр жарығы, электр линиясы интернеттер бүт бары тартылып келінген, чекеден көрсөтө беребиз анда баштадык биз менен чогуу болуңуздар бисмиллахи рахмани рахим ылайым мына ушул үй сиздерге насип кылсын мына баштадык кирип келдик көрүп турасыздар мына унаа коюучу жайынын эни дагы төрт метр чыгат ушул жерден тээ үйдүн алдына чейин унаңыздарды алып барып койсоңуздар болот а дарбазадан киргизгенде эле мына бул навестин астына жакын жакын койгондо үч уна дээрлик батып кетет айланасы бүт тосулган жери 4 сотых жеринин кенендиги негизги бөлүгү бул үй жайгашкан төрдө мына туугандар о үйдү катырып куруптурбу сонун курулган да мына ушул үй сиздерге насип кылсын тойлор болсун жакшылыктар болсун кыз узатып бала бүйлөп сүннөт тойлорду өткөрүп жээнтек тойлорду өткөрүп ушул жерде жакшылык күндөрүңүздөр өтсүн чекеден көрсөтө берем анда жери төрт сотых мына ұшыл бурчка чейин барып такалып нар жагындагы дуалын, сыртын шыуап декорлорун жасаган үй менен кошо айланасы менен өтөт бұл жаққа келіп, анан мына бул бурчка келип калганы бул жаққа кетет негизи те дарбазадан киргенде үй жайғашқан, жайгашкан жер г формасында жайғашқан негизги бөлүгү мына ушул жерде келечекте үйдүн алдына қана анан тапчан коюлган навес кылып алабыз десе мынау ушул төрдөн бурчтан баштап тэ өрүккө чейин жеткирип туруп ошол бурчка чакан навес куруп астына тапчан коюп бул жагына очоккана кылып бер каратып куруп алса аябай жакшы болот үйдүн алдында мына евро брущатка басылган балдар ойноочу аянтчасы бұл жағына деле чуркап велосипедин нары айдап бери айдап балдар чуркап жакшы ойномокчу үйгө келели Бұл үй жаңы құрылған. былтыр күздө бүтті. бүттү акыркы жумуштарын мезгілі кіргенде киргенде Бізге бизге мына ушундай маалымат жетти үйдүн өзі өзү менен алысыраакта екен, жақын инилери біз келсек ачып берді көрсөтүп берді, Барын біліп көріп алдық есінен сұрау алдық эми анын аманат сөздерін жеткіргенше сіздерге айтып көрсөтүп бере беребиз Екі кабаттуу курулган сейсмопоезд колонналары бардығы құйылып тұр. Үйдің сырткы декору жасалыптыр терезелері асфальт түсүндө пластик ал эми чатыры асфальт түсүндө азыр мода болып атат металло черепица кар тормоздары суу түтүктөрү өстүрмөлөрү бардығы қағылған. үй негізі көрүп турасыздар күнгөй бет курулган туурасы бул жагынан эсептегенде сегиз метр ал эми узундугу болсо метр чыгат экен он бир жарым метр дээрлик мына экинчи кабатында балкону бар екен, Балконы бер жаққа өстіріп, еркер формасында шығарылды. Шығарыптыр. Бұл жағында болсо, мынау жағынан 1.5 метр нарағы кеңірек, әрі арқасында дағы 1 метрден ашуынақ, ал бұл жағынан дағы 1.5-2 метр аралық қалтырған нарақ төрдө да қошумча э, коттелние құрылған. Анда сіз кеініріп сіздерге осы үйді қолдан келісінше тартип көрсетіп берейік. Үйдің күңгібейет жағынан көрінуші осы. Үстінде 3 спальный 1 санузел бар. Асlında 1 зал бир кухня анан санузел холдору бар азыр сиздерге чекеден көрсөтө беребиз үйдүн алдында мынндай өрүк өскөн экен бутап жакшынакай кылып коюптур бул эми чоңойсо сорту аябай жакшы өрүк экен а бул жерге болсо беш даана ийне жалбырактуу арча дарагын отургузуп койгон газон эгип көрктөндүрүп жашылдандырып койсоңуздар болот фундаменттин сырты көрүп турасыздар кафель менен жасалгаланган бул жер кире бериш үч тепкич көтөрүлүп чыгып эле анан прихожкага же ички тамбурга кирип келсеңиздер болот үйдүн ичинде отопление бар бүт теплый пол жасалган мына жерге кафель баскан бул жер бут чечмеси прихожка полу кафельденген мына чоң терезеден жарык кирет төргө өтүп туруп мынаул жагына келе турган болсок бул жагы жанагы беговая дорожка кое турган жайы анан гүл кое турган жайы атайын ушул жерде үйдөн өстіріп 1 метр бир жарым метрге жакыныраак ушинтип кошумча жасап койгон бул жагы кире бериши болот бул жагы төрү гүл койсо да болот беговая дорожка койсо да болот кыскасы сонун пайдаланса болот эки ички сырткы терезе бир бирине тушма туш жайгашкан дуалдары бүт обой полу бул жагы көрүп турасыздар ламинант а бул жагын кафель кылып баскан электр чубалгылар бүт баары топтолуп келіп, мына ушул жерге автоматтарға туташтырылып монтаж болған. чекеден көрсөтө берем бисмилляхир рахманир рахим мына үйгө кирип келдик киргенде маңдайда екінші кабатка чыга тұрған тепкичи жайгашкан полу бардығы ламинат көріп турасыздар ашық түстө бүт курулуш материалдары ачык түстө колдонулган обою дагы көрүп бүт бардығы ашық түстегі курулуш материалдары пайдаланылган Бұл жерге мына холға люстра илип потологын тегіз жасап кичи лампаларды да койгон бул жер негизи хол диван кресло коюп койсо болот азыр эми төрдөгү эки бөлмөнү көрсөтөлү маңдайдагы чоң бөлмөгө кире турган болсок бул зал конок бөлмөсү узундугу жети жыйырма чыгат ал эми туурасы үч жетимиш чыгат чоң бөлмө көрүп турасыздар бүт обойлору ачык түстөгү гүлдүү обойлор потологу эки баскычтуу жасалган тегиз эле люстра кичі лампалары бардығы қойылған. бул бөлмөдө бір ғана терезесі бар бұл үйдің астанасы тарабында түштүк жағында күн тийген жағында тұрады. асты бүт теплый пол туғандар, бардығы теплый пол отопление батареясы бірі дагы коюлган эмес бүт теплый пол тартып шыққан. Емі ашканасына кирели бұл жағы мына ашканасы чақан, үйдің арт тарабында түндік жағында бир терезесі бар мынандай жалтыраган жакшы обойлорду жабыштырып жасаган экен потологу тегиз үч көздүү люстрасы илинген төрүндө оң жакта наркы бурчтан берки бурчка чейин эмерек жасалып мынал жерге муздаткычтын орду дагы калтырылып коюлган газэлектро печка вытяжкасы идиш жуучу жайы бүт баары жасалгаланган анан чай ичүүчү орундугу полу ламинат чакан узундугу төрт метр туурасы үч жарым метр чыгат бул ашкана болду көрдүңүздөр эми бұл жака келели тепкичке жетпей мына бул төргө тепкичтин астына бара турган болсок бул жакта биринчи кабатта чакан ажаткана көрүп турасыздар мынал жагына раковина койгон унитазды койгон үстүнө көрүп турасыздар аристон вытяжкалары жасалған ал эми төргө бул жака кирип кетет ушу тепкичтин эле асты қайра кладовка болып қалған. ушундай проектти жасаптыр да эми экинчи кабатка чыгалы жүрүңүздөр

эми экинчи кабаттын холуна коридоруна келдик мына экинчи кабаттын коридорунда бул жагынан жарык кирет көрүп турасыздар обойлору бүт ачык түстө потологу тегиз люстра кичи лампалары барлығы коюлган ковралин салынган бөлмөлөрдү чекеден тааныштырабыз оң жака кирели мына бул экинчи кабаттагы санузели ваннасы төрүнө ваннасы коюлган форточкасы вытяжкасы аристону раковинасы күзгүсү унитазы бүт бары коюлган мына Töplüy po, e, poldun, cılu poldun bölüştürmesi mi avşul cedde? Kerek tü aç, kuyruk, siz bölmeni azrak kılıp, regülerofka kılıp montajda yapıp casa Polu dualı büt kafen bulacağı van nasıl oldu? Yemanın canında türde bölmeni kire durgan bulsak, bu Baldar'ın bölmesi. Çakan, kırk tıraslar, e, uzun tuğrası 3.70 күн батыш жагында бир терезеси бар мен мына ушул жерден бийигирээктен бул жакты дагы көрсөтүп коеюн бул жактагы кошуналардын үйлөрү бул жака баш багалы мына көрүп турасыздар ылдый жакта ушу төртүнчү гор больницанын зданиялары жайгашкан бул жакта бул арттагы кошуналардын үйлөрү болду жакшы экинчи кабаттагы биринчи бөлмөнү көрсөттүк көрдүңүздөр мына баардык эле бөлмөлөрдүн полу бирдей түстө эшиктери дагы бирдей түстө жакшынакай жасалган эми төрдөгү бөлмөгө кирели бул жагы ата энелердин уктоочу бөлмөсү экен бул кененирээк көрүп турасыздар узун туурасы үч жетимишке бул дагы үч жетимиш экен жакшы гүлдүү обойлор менен жасалыптыр потологу тегиз ата энелер үчүн болот ал эми бул жагында болсо сырттан дагы көрүп байкадыңыздар балкону бар балкону чакан мына Балконға чыгып туруп эле кайра эле мына бул сырткы терезесин ачып бул жака баш багып көрсөк болот мына кошуналардын үйлөрү үйдүн алды көрүп турасыздар кенен мына ушул жерге навес кылып очоккана кылып тапчан кылып жасап алса дагы болчудай бул жагы балкон болду өзүңүздөр көрдүңүздөр жақшы бекен тоолор адырлар жогору жак бүт баары көрүнүп турат анда кийинки бөлмөгө киребиз мынау бул бөлмөгө кире болсақ Бұл жағы қыздар бөлмесі бір қыз кыз екі қыз кыз болобу мына ушул бөлмөгө жайгаштырып коесуздар кыздардын көңүлүндөгүдөй обойлор менен жасалған мында екі терезесі бар күн чыгыш тарабында дагы бар түштүк тарабында да бар мына потолоктору тегиз жасалып ушундай жакшынакай ремонт болып жасалған. плинтустары да ақ түстө екен астыңғысы үстіңгісі бұл қыздардың бөлмесі демек екінші қабатта үч бөлмө бір санузел бир коридор хол бар көрдүңүздөр үйдің ремонту проекті планировкасы жақшы бекен жакшы туугандар маға маға мага аябай жакты айрыкча бул жердин жайгашкан жери сонун анткени бишкекте 4 төртүнчү шаардык ооруканага аябай жақын. Жақын жерлерде мектеп балабақша, мечеттер жайғашқан, маршруттық қаттамдарды алысы деле алыс эмес жакын ахунбаев проспектісіне же болмаса Чортековқа шыға қойса болады. мына бұл жерінен 2 метрден баштап нарағы чоңураак 4 метметрге дейін кыйгачтап кең, кеңейет екен. Ә, ал жағы сіздер үшін жақсы болды. келіңіздер мына төргө кирели бул жагы котельный болот экен атайын котельныйды даг куруп даярдап коюптур бул жерге котельный печкасыны коесуздар трубаларын бул жака чыгарып даярдап койгон ошого туташтырып эле койсоңуздар анда теплый пол отопления толук иштейт ал эми үйдүн артында болсо көрүп турасыздар бир метр аралык калтырган артынан дагы жогору жагын көрүп коелу тэ обраткасы трубалардын отопления трубаларынын обраткасы ушундай бул жерде газ бар экен жакында газ киргизебиз деди ээси канализация центральный экен таза суу бар свет бар анан айтмакчы бул жагын дагы көрсөтүп коеюн мына жака айланып өтө турган болсок күн чыгыш жагында кранттан суу чыгат экен кранттан суу чыгарып коюптур мына крантты ачса бул жактан суу чыгат экен мынаул жерде дагы бир аз аралык бар экен кененирээк килем пилем бир нерсе коюп жууганга пайдаланса боло турган жайы бар экен ушундай туугандар өзүңүздөр көрдүңүздөр мен бүгүн сиздерге ушул бишкек шаарынан сатыла турган дагы бир сонун үйдү көрсөткөнгө жетиштим эгер жакса экранга ээсинин телефон номерларын койдук азыр бул үйдү тартканы келсек бир эжелер келиптир көргөнү бизге көрсөткөн инисиар алар менен азыр сыртта сүйлөшүп турат аларга да жагып атат биз кирип тарта берели эми балким сиздерге насип кылат балким башкага насип кылат дедик уруксат uh, алып алып азыр мына бардық малыматтарды билип алып тартып аткан Егер жақса жакса сүйлөшөсүздөр үйдің жалпы аянты 150 квадрат шығады экен Емі баасын айтайын баасы ә, квадратына эсептелинет басы ушул под ключ келип эле төшөкті көрпө төшөктү салып эле жашай бересиздер эмерек коюп аласыздар керектүү жерлерге баасы 1 квадраты 850 доллардан 850 доллардан ошондо жалпы эсептеп келгенде жүз жыйырма беш миң доллардын тегерегинде болуп калат экен бүгүнкү курс менен эсептегенде 850 доллардан албетте кеми бар бүт документ техпаспортторун жасатып коюптур аласыздар сүйлөшөсүздөр вариант барбы жокпу аны эми өзү менен сүйлөшүп аласыздар биз экранга телефон номурларын койдук баасы 1 квадраты 850 доллардан кеми бар жакса сүйлөшүңүздөр ылайым ушул үй сиздерге насип кылсын тойлор болсун жақшылықтар болсын, асманыңыздар дайым ашық болсын, көрүшкөнчө аман тұрыңыздар.